Аюу Курулуш салган Сары Челек турак жайынан биротоло 44 квадрат метрлик аянтка ээ болгуңуз келеби? Менчик ээси катары анда Аюу Гранд соода борбору ойнотуп жаткан акциясына катышыңыз. Аюу Гранд 2016-жылы ачылган. Соода борбор 70 000 чарчы метрди ээлейт. Анын 50 000инде үй тиричилигине керектеле турган буюмдар, ремонтко, үй салууда пайдалана турган курулуш материалдар бар. Кыскасы, үй салсаңыз, квартираңызды ремонттойм десеңиз, Аюу Грандка келиңиз. Аюу Гранд соода борборунун биринчи кабатында өзүңүздөр көргөндөй эле банктардын бир канча түрлөрү жана калкты тейлөө борбору жайгашкан. Жаш балдарга арналган чакан оюн зоок аянтчасы да бар. Аюу Гранд соода борбору сиздер үчүн. Аталган борбордо сиздер үй тиричилигине керектүү ар кандай буюм тайымдарды таба аласыздар. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай эле эмеректердин түрлөрүнө күн сайын бир канча пайыздык арзандатуулар болуп турат. Соода борбору жыл сайын кардарлар үчүн атайын утуштук оюндарды уюштуруп турат. Буга чейин аталган соода борбор эң баалуу белек катары автомашиналарды байгеге коюп келсе, бул жылы Аюу Курулуштун Сары Челек турак жайынан 44 чарчы метрлик аянтчасы байгеге ойнотулууда. Берилген аянтча төрт бөлмөдөн турат. Ичи толугу менен косметикалык түрдө ремонттон өткөрүлгөн. Ошентип, 26-октябрда саат 14:00дө Аюу Грандта 44 чарчы метрлик аянтча ойнотулат. Ал жерди сиз каалагандай пайдалансаңыз болот. Үй катары же чакан бизнес ачууга же болбосо башка максаттарга. Шарты мындай: кардар бир купонго ээ болуш үчүн 1000 сомдон 5000 сомго чейин керектүү буюмдарды сатып алыш керек. Ал эми эки купон алуу үчүн 5000 сомдон 10 000 сомго чейин соода кылып, 10 000 сомдон жогору соода кылсаңыз, сизге 5 купон толугу менен берилет. Купондоруңузду соода борбордун тейлөө кызматынан оюнга катышуу үчүн чакыруу кагазына алмаштырасыз. Анан 26-октябрда саат 14:00дө ошол кагаз менен Аюу Грандка келесиз. Оюндун алып баруучулары Ак Өргө Сити тамаша тобунун балдары, тактап айтканда, Гуля Жора тасмасынын башкы каармандары Самат Эркинбек уулу жана Кубанычбек Курманбеков.